Тургундары, амансыздарбы? Ош шаарында, Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй жаңылык, өзүңөр көрүп тургандай эле, ретро RAV унаасы сатууга чыкты. Мен сиздерге чыгарылган жылын айтып өтөйүн. Чыгарылган жылы 1991. Келиңиздер, салонго биргеликте назар салалы. Охо! Салондор ляля го, салондор бомба го, кожаный салон. Мен сиздерге километраждын жүргөнүн айтып өтөйүн. 17 708 километраж жүргөн. Өздөрү көргөндөй, кожаный, жирный салондор сиздердин урматыңыздарга сонун болгон штораларды тосуп койгон. Бул машина жөнүндө мен сиздерге айтып өтөйүн. Сырткы абалдары урулбаган, кагылбаган, родной краскада, өзгөчө Кыргызстан номерди. Келиңиздер, мен сиздерге багажды көрсөтүп өтөйүн. Ого! Багаждар бомба, багаждар ляля го, өзүңүздөр көргөндөй. Бул машинаны сразу аласыздар дагы, багажга себетти, койду салып алып туруп, тойго жөнөйсүздөр. Өзүңүздөр көргөндөй, төрт дөңгөлөктөрү жайыкка которулган, өзгөчө дискадан жана сырткы абалы урулбаган, кагылбаган, родной краскада. Бул ретро RAV ты сиздер алсаңыздар, бул дүйнөдөгү бактылуу инсан болосуздар. Баасы 600 000, кеми бар.